Ассалому алейкум, замандаштар, мекендештер жана ошондой эле биздин YouTube каналдын көрүүчүлөрү! Биз Баткен областынын Лейлек районундабыз. 2022-жыл, 2-февраль. Биз бүгүн сатыла турган кочкорго келдик. Видео жакса, лайк басып, комментарий жазып жана ошондой эле башка группалар менен бөлүшүп коюңуздарды суранабыз. Сатыла турган кочкор мына ушул кызыл өңдүү, мүйүздүү, чоң көлөмдүү кочкор экен. Кочкордун бою 90 сантиметр, ал эми кулагы 17 сантиметр. Салмагы болсо азыркы күндө таразага тартыла элек, белгисиз. Биз мына ушул байлап койгонубуздун себеби бир аз коопсуздук эрежелерин сактап, сүзбөсүн деп атайын байлап койдук. Байланыш үчүн телефондор: 0501 51 81 82. Кочкордун жашы 2 жаш, тиши төрт тиш, толук 2 жашка толуптур. Кубутка кочкорлук кылабыз десеңиздер, ушул кочкорду алсаңыздар болот. Абдан чоң көлөмдүү кочкор экен, мага да аябай жакты. Бул азыр 2 жашта болсо, дагы да көп жыл кызмат кылат деген ойдобуз. Мындан да башка кочкорлор бар, алар азыр башка малдар менен, койлор менен талаага кеткен. Келсе, дагы да видео кылып көргөзүүгө аракет кылабыз. Бул кочкордун баасы 500 доллар, кеми бар экен. Номер кайра айтайын: 0501 51 81 82. Чалып, байланышып алсаңыздар болот. Мына абдан көлөмдүү, куйруктары да абдан семиз экен. Бул өтө күчтүү болгондуктан кличкасы Бойка, Бойка кличкасы.